Мени бүт тааныйт экен, эй, мени бүт тааныйт экен. Дал ушундай видеолорду мен сизге акысыз жасаганды үйрөтөм. Анда эмесе кеттик. Биз колдоно турган сүрөттү жаш баланын жүзүнө айлантырып берүүсүн сурайбыз. Ушул промпту колдонсоңуздар болот. Мына, "Make a baby version of my avatar". Бул запросту биз колдоно турган сүрөт менен ушул промпт аркылуу жөнөтсөк, бизге азыр жаш баланын жүзүндөгү сүрөттү даярдап берет. Мына, достор, бизге ChatGPT ушундай сүрөттү даярдап берди. Бул сүрөттү дароо телефонубузга көчүрүп, көчүргөндөн кийин бул жака HeyGen деген сайтка киребиз. Бул сол жак бурчта турган могу "Аватар Eevee видео" деген баскычты басабыз. Баскандан кийин ChatGPT даярдап берген сүрөттү бул жака жүктөйбүз. Мына ушул сүрөттү жүктөйбүз. Жүктөгөндөн кийин бул жака болсо даяр аудио файлды, жаздырылган үнү жүктөйбүз. Ушул аудио файлды жүктөдүк. Жүктөгөндөн кийин бул жакта "Generate" деген баскыч бар. Ушул "Generate" деген баскычты бассак, бизге ушул аватарды үн менен кошуп, бизге сүйлөтүп берет. Мына, достор, биздин видеобуз да даяр болуп калды. Мени бүт тааныйт экен. Муну телефонуңуздарга жүктөп алсаңыздар болот. Бул видеону жасалма интеллектке кызыгып жүргөн досуңузга жөнөтүп коюңуз. Сиздер менен Санарип бала болду. Лайк басып, менин баракчама катталганды унутпаңыз. Кызыктуу видеолор али алдыда.